Мен дагы могу сен чал өлүк энеңдин жанында отура берип, соодам дагы жүрбөй калды. Ой, асылган мен энем. Энемден башка киши жок. Э, анан мен эмне калп айтып атам бия? Энеңер өлдү. Тезирээк келгиле деп кабар жибердим. Эне, эми көрөсүң го, сөзсүз жеткизет. Кемпириңер тип-түр эле турбайбы? Эй, акмак. Баягы эле сенин тамашаң. Сопсо жаткан кемпирди өлдү деп. А тезинен операция кылбасак, өлөт дешти. Өлөсө өлө кемпирдин эмнесин сойгон жакшы? Мен алыста жүрүп эч нерсе билгем жок. Байкуш энемдин кыйналып азап чеккенин билсем, эбак эле учуп келбейт белем. Ооруп атат деп кабар бербей ичсем. Энеке бай, жан дүйнөң канат түшүп бүлүккө, катуу ай үзүлбөй гана келчү үмүткө. Энеке бай, жыргалың гана көрбөй жашоонун. Энекем ай.